Ассаламу алейкум, жалпы жамаат, мекендештер, кыргызстандыктар, сак саламатсыздарбы? Сиздер, албетте, «Эл кабар» каналын көрүп жатасыздар. Буюрса, бул чыгарылышты буга чейин сиздер күтүп жүргөн болсоңуздар, сиздер үчүн атайын чыгарылыш даярдоонун алдында турабыз. Кызыл Кыядабыз, туугандар. Кызыл Кыянын БАМ участкасында 14-микрорайонундабыз. Бүгүн сиздерге мына ушул жерде колу гүл, айлананы бүт камсыз кылып турган Алмаз агабыздын, Алмаз таксырдын иштерин чагылдырып көрсөтөлү дедик. Мына сиздер экрандан көргөн печкелерди, буюрса, заказдар алынып атат, кыш келип атат. Даярдыктар кандай болуп атат дегендей, биз дагы бир катар кабар алалы деп кирдик. Эгерде сиздер дагы кайсыл жерден кепилдиги менен алсам, жакшы бир жасаган уста болсо деп жазсаңыздар, анда берүүнү күзөтүп туруңуздар. Алмаз таксыр, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Иштериңиз кантип атат? Жакшы. Көптөн бери көрүнбөй калдыңыз эле, бул чет жака барып келдиңиз окшойт. О, Россияга барып келдик. А, машалла. Эмичи, эми бул жерде элесизби, ишти баштадыңыз Ооба, кайра? Бул жерге келип ишти баштадык эми. Мынау- Штып печкаларды. Штып печкаларды. Ооба. Штып печка деп коет негизи буну, туура эле айттымбы? Көмүрдүн майыны менен күйө турган печка. Көмүрдүн баягы майдасы менен. Майдасы менен. Ал майдасы арзаныраак болсо керек негизи. Арзан болот, ооба. Эми ал майдага бир нерсе кошуп туруп күйгүзөбүзбү же өзү эле күйө береби? Өзү эле күйө берет. Мына печкелерде? Ооба. Ушундай салат, күйө берет өзү. Четинен сурай берейин анда, сиз тетигиңиз бүт эле экен, а? Ооба. Мына бүткөнүңүз канча квадратка, анан кандай ыкма менен иштейт дегендей. Бул 200 квадратка, 200, 250 квадратка чейин иштейт бул штып. 250 квадрат метрге чейин үйдү жылытып берет. Ооба, жылытып берет. Максимальный деңгээли. Ооба. Мына биринчи эшиги, экинчи эшиги, үчүнчү эшиги эмне кызматтар эми булар? Бул эң үстүдөгү биринчи эшик, бул теплообменник. Ошол жерден ысыйт трубаларчы, ошол жерде суу бар, ошондон ысыйт. Анан экинчиси ортосунда ошо топкасы болуп күйгүзө турган жери. Күйгүзө турган жери. Ооба, астыңкысы күлканасы ал. Ылдыйдан алабыз. Ооба, алдыдан күлдү алабыз. Мына турбасычы? Ал труба турган жер, вентилятор тура турган жер. Ошол жерден пүйлөп турат да. Шамал көмүрдү уруп турат күйгүзүп, деңиз. Ооба. А бул жагычы, мына чыгып Мына турган жери? Арка жагы бул күл ала турган жери, баягы чаң паң толгон жерден алса, мына көтөрсөң. А, ушул жерден алабыз. Ошол жерден алынат. Мынаны көтөрөт экенбиз да. Ооба. Мына Ошол көтөрөт жерге экенсиздер, туугандар. Бияк чолгон ыстарды ошол жерден алынат. Жакшы турбайбы? Мына краскаланып даярбы азыр? Даяр. Бул заказ. Заказга даяр. Бул кетет Муну эми эгеси ээсине. Алып кетет муну. Мына жогорудагыңыз эмне болуп калды? О, жогорудагы бул взрывной клапан. Если кайнап кете турган болсо, жарылбайт дагы, ошол жерден кое берет. Кое берет өзү. Жакшы Если экен да. печка кайнап кетип, темири жарылбайт да, ошол жерден клапан кое берет. Демек, коопсуздук тарабы дагы каралыптыр. Коопсуз да. Мен эшиктерин бир катар ача берейин, туугандар. Мына бул биринчи эшикте сиздер, а бул жагы баягы трубалар өткөн, сиз айткан мына экен да. Ошо теплообменник ошол жер. Теплообменник. Ысытып ушул жерден жөнөтөт экен. А экинчисинде отту жагат экенсиздер, туугандар. Ооба, бул топкасы. жагы, а ылдыйында жанакы вентилятор Пүйлөп турат. пүйлөп, шамалдап турса, күйө берет деңиз көмүр. Ооба, көмүр күйө берет. Бунуңуз эми азыр ручной да, биз өзүбүз салабыз? Ооба. Постоянно? Ручной. Ооба. Бир салганда бир челек, эки челек салабыз, канча салабыз? Бир салганда эки челекти полный кылып толтуруп салынат. Толтуруп салып коебуз, өзү күйүп күйүп түшө берет ылдыйга. Ооба, өзү күйүп, 12 саат күйө берет. 12 саатка чейин жетет. 12 саатка чейин, 10 саатка чейин жетет. Энди үйдүн объемуга карап Объемуна. кете берет да. Если кичинераак үй болсо, квадраты азыраак, ошолорго 12 саатка бемалал жетет. Жетет. Мунун башка кошумчасы жокпу, азыр ушул турушунда кетеби? Ооба, ушул турушунда кетет. Анан калган нерселер жайда установка кылынганда коюлат. Бул жерде компьютерлары бар, компьютерлары коюлат. Там датчик температураларды Температураны көрсөтүп турат. Аны дагы сиздер коюп бересиздер да өзүңүздөр? Аны да биз коюп беребиз. Комплект. Комплекттин ичинде. Мына печкени сизге азыр заказ кылдык, канча күндө бүтүрдүңүз ушуну? Ушу бир жумада даяр болду. Бир жумада ушул турушуна келди, турпатына. Ооба. Тетигиндей болуп жасалып. Ооба, ол башталышы ушул. Азыр эми муну канчага бүтүрдүңүз, эгер сыр болбосо, айта бериңиз. Ушу 60 000 болду. 60 000 болду. 250 квадратка чейин жылытат. 200 квадрат. Ручной алып барып коюп бересиз. Коюп бериши, ооба. Ошонусу менен 60 000 болду. Коюп бериш менен 60 000 болду. 60 000 сом, туугандар. Алып барып установкасы менен экен, бул жакын эле жерге алып барат окшойсуз, 60 000 Ошо сом. Кызылканын ичинде болуп атат бул. Кызылканын ичинде болсо, доставкасы бекер. Доставкасы бекер. Эгерде сизге мына ушул берүүдөн кийин Оштон, Жалал Абадтан, Бишкектен, Кыргызстандан деги эле чалган болсо, заказ кылышса, кандай ыкма менен иштесек болот? Сизге мисалы заказ беришти, бир жумада жасадыңыз. Заказ берсе, жасап туруп, даяр болгондон кийин бир. Энди аяктан бир техника жөнөтөбү же айтса, бияктан биз салып беребиз, бирок доставкасы платный болуп калат. Доставкасы платный болот башка шаарга, башка областка. Башка областтарга. А бирок алып барып установка кылып беришиңиз керек да муну. Установка кылып беришке өздөрү келсе, келип алып кетишсе, полный инструменттерибиз менен барып, ошо үйүнө Установка кылып коюп берип бересиз. установка кылып беребиз. А кааласа, өздөрү ошол жактан установка кылып алса болот. Кылып алса болот. Сиз сыяктуу Кылып алса, усталарга, колу гүл инсандарга анысы оңой эле болсо керек. Анысы оңой эле. Туугандар, уктуңуздар, аны дагы сурап койдук. Инструкциясын түшүндүрүп коебуз келсе. Мынау канча миллиметрлик немеден жасалат, листтен Темирби? жасалат? Темирдери. Темир төрттүк листтен жасалат. Төрттүк лист, бул эң калыңы, российский. Калыңы. Ооба, российский. Российскийден, төрттүктөн жасалат экен, туугандар. Трубалар канчага чейин кетет эми ал жерден? Кандай эмес? Ылдыйынан чыккан жанагы отоплениянын трубалары ичине киргени дегендей. Ну, ону энди ар бир үйдүн өзүнүн эмесиге карайт, 32, 40тык трубалар менен. Средний ошолор кетет, кетет. Ооба. 32, 40тыктар. Ооба. А буну бүтүрдүк, туугандар. Ушул турпатында 60 000 сомго заказ болуп, азыр бүтүп, уже ээсине кетип жатат экен. Шаар ичи установкасы менен, доставкасы менен дейт. Эгерде башка шаардан сиздер заказ кылсаңыздар, өзүңүздөр келип алып кетесиздер, сүйлөшүп келишсеңиздер, барып установка кылып берем дейт. Мына ушундай, туугандар. Бунуңуз деле ошондой элеби же? Жок, бул аз маз башкачараак. Бул бункери менен деп коет, жанынан өзү бункерден түшүп турат. Бункери менен? Ооба. А мынау Бункер көмүрдү. Экрандагыдай болот экен, туугандар, көрүп турасыздар, экранда мына капталында бункери турат. Мына ушундай болуп жасалат экен. Демек, булчу, бул кичирээкпи дейм тетигиңизден? Ооба, бул квадрат азыраак, кичинераак, бирок бункери бар бунун. Бункери болот. Ооба. Самое главное. И дагы бизде башка печкалар бар, жанында бункери менен түшүрүп берип турат. 400, 500 квадратка чейинки печкаларыбыз бар да, 120 000ден 130 000ге чейинки печкалар бар. Алардын Сүрөттөрү бар. Сүрөттөрү бар. Мен мына экранга чыгарып коеюн, мынакей, туугандар, сүрөттөрүн көрүп атасыздар. Мына ушундай печкелер дагы жасалат экен, 100 000ден ашык сомго бүтө турган. Мына капталында тетиги көрүп атасыздар, бул жери эмне болуп калды? Ошол Тастар. жеринен көмүр түшүп турат да. Тети күйүүчү жагына. Күйүүчү жагына. Бул убагы бир капты оодарып сап коет. Болду. Мына жерде бункери болот, ошол жерден өзү түшүп турат. 150 квадратка дедиңизби? Бул кичинеси 150 квадратка, анан дагы чоңдору бар, 400, 450 квадратка чейинки. Демек, 500 квадратка чейин. 500 квадратка Грубо чейинкини айтсак. эми жасап бере беребиз, если заказ болгон болсочу. Машалла, көрүп атасыздарбы? Эгерде сиздерге мынабундай чаканыраак керек болсо, буну деле заказ кылсаңыздар болот. Өзүнүн жанында атайын бункери менен болот экен, өзү автоматически салып, түгөсө өзү автоматически бири бирин толтуруп дегендей. Бунуңуз канчага бүтөт эми, ушу 150 квадрат? 150 квадрат, мынабусы где то бир 65 000ге болуп атат. 65 000ге бүтүп атат. Бул бункери болгон үчүн аз кымбатыраак болот да, наркы бункери жок. Демек, мына сиздер экрандан көрүп турган мына ушундай турпатында бүтөт экен, 65 000 сом экен бүтүшү, колго тийиши, туугандар. Тетигиндей болуп краскаланып, фирменный, заводской болуп чыгат. Сиздердин үйүңүзгө барып кызматты кылат экен. Бир эле печке жасайсызбы? Ооба. Печкенин түрүнөн жасайсыз, кичине, чоң? Түрүнөн, чоңундан, эми квадратына карап да. Квадратына карап. Баягы баняга ылайык печкелер дагы чыгып атат азырчы, аны деле жасап бере бересизби? Эми заказ болсо, жасап бере беребиз. Илевойну жасайсыз, сварка иштери болсо кыласыз? Сварка иштерин баарын кылабыз. Жакшы, Алмаз таксыр, Алла ишиңизге береке берсин, элге кызмат кыла бериңиз мына ушинтипчи. Заказды бересиздер, туугандар. Кызыл Кыя жергесинде, БАМ участкасында, 14 микрорайондо жаңы ачылган мечиттин жанынан эле келесиздер. Алмаз таксырды ушул жерден табасыздар. Печкенин түрүнөн жасаймын дейт. Сварочный иштер болсо, аны дагы кызмат болсо кылганга албетте, колу бош болсо. Азыр заказдар көп дейт. Чала бересиздер экрандагы номерлерге. Мына мындай печкелерди кааласаңыздар, бункери бар печкелерди кааласаңыздар, баняга керектелүүчү печкелерди заказ кылыңыздар. Эми арзандатуу жолдору барбы, ака? Бар, эми сүйлөшүп. Кичине түшүп бересиз да. Ооба. Аяк буяк. Келсе Мен сүйлөшөбүз да. Оштон келдим, мен Жалал Абадтан келдим, мен Таластан, Нарын, Чүйдөн келдим дегендерге. Ооба, биз кыргызбыз го, соодалашабыз. Россиядан туруп мен заказ кылсамчы? Заказ кылсаңыз. Рублин которуп берем куругуну. Ооба. Жасап туруп, бияктан салып бересиз. Ооба. Кепилдиги менен. Канча жыл кепилдик бересиз эми ушуга, гарантия? 10 жыл беребиз. 10 жыл гың дебей иштейт. 10 жыл гың дебей иштейт. Туугандар, 10 жылга кепилдиги менен дейт. Азыр билесиздер, азыр президенттер деле 3 жылга жетпей атат, а бул печкени 10 жыл иштетесиздер. 10 жыл. Чалыңыздар экрандагы номерлерге, Кызыл Кыя жергесине түшөсүздөр, Алмаз таксыр сиздердин кызматыңыздарда. А биз кайттык, амандыкта жолугушканча.